Саламатсыздар ве эфирде Азаттык радиосунун Каректе Евразия телепрограммасы. Евразия аймагында соңку апта ичинде болгон орчундуу окуялардын эң кызыктуулары тууралуу алдыдагы жарым сааттык программабызда кененирээк айтып беребиз. Студияда Рахат Кеңешова. Алгач көрсөтүүбүздүн учкай мазмуну менен тааныштырабыз. Европа биримдиги Британиянын бул уюмдан чыгуусу тууралуу келишимдин текстин жалпысынан жактырды. 2 миллиард доллардан ашуун каражат. Кыргызстан эгемендик алгандан бери Америка Кошмо Штаттарынан келген жардамдын көлөмү ушунча болду. АКШ элчиси Дональд Лунун эксклюзив маеги. Алар грант түрүндө жана кызматташтык алкагындагы өнүгүү долбоорлоруна сарпталды. Айрым өлкөлөрдөй бул каражат карызга насыя түрүндө берилген жок. Ошентип, Европа биримдиги Британиянын бул уюмдан чыгуусу тууралуу келишимдин текстин жалпысынан жактырды. Бул тууралуу дүйшөмбү күнү сүйлөшүүлөрдүн координатору Мишель Барние билдирди. Ал жетишилген келишимди акыйкат жана тең салмакталган чечим деп атады. Брексит маселесин Евро биримдик эми 25 ноябрда саммит өткөрүп талкуулаганы жатат. Британиянын министрлер кабинети келишимдин долбоорун өткөн аптада жактырып, ал падышалыктын улуттук кызыкчылыгын коргой турган айтылган. Европа биримдиги келишим акыйкат чечим болгонун белгилөөдө. Биз чечүүчү учурга келдик. Эч ким буга чейин Брюсселде жана Лондондо жетишилген прогрессти колдон чыгарбашы керек. Министрлер колдоп бергенине кубанычтамын. Лондон менен Брюссель, Ирландия менен Түндүк Ирландиянын ортосундагы чек арада катуу текшерүүлөргө жол бербөөгө макулдашкан. Эки тарап тең чек аранын жарандар менен жүк ташуучу үчүн ачык болушун колдойт. Бирок Лондон Түндүк Ирландия аймагы менен Британ аймагынын бажы шарттары башка болушу керек дегенге макул болгон жок. Британияда Евро биримдиктен чыгуу же шаркетте калуу тууралуу референдум 2016 жылы өткөрүлгөн. Добуш бергендердин 52% Брекситти колдошкон. Британия Евро биримдиктен 2019 жылдын март айында чыгышы керек. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Америка Кошмо Штаттары ушул тапта Кыргызстандын ички иштер министрлиги башкы прокурордун кеңсеси менен буга чейинки бийликтер тушунда өлкөдөн чыгарылып кеткен акча башка байлыгын кайтаруу жаатында активдүү иштешип жатат. Бул тууралуу Азаттык радиосунун курган маегинде АКШнын Кыргызстандагы жаңы элчиси Дональд Лу билдирди. Өткөн аптада ал Азаттыктын Бишкектеги кеңсесинде конокто болуп, эки өлкө ортосундагы алака катыш, пландар, Кыргызстандагы демократия, геосаясий маселелер тууралуу маек куруп берди. Элчинин айтымында АКШ Кыргызстанга акыркы 27 жыл ичинде ар кандай долбоорлорго 2 миллиард доллардан ашуун акча жумшады. Дональд Лу алар карыз, насыя эмес, грант түрүндө жана кызматташтык алкагындагы өнүгүү долбоорлоруна берилген акча экенин билдирди. Элчи мырза, Азаттык радиосунун Бишкектеги кеңсесине кош келипсиз. 12 жылдан кийин кайра кайтып келгенде өзүңүздү кандай сезип жатасыз? Мен үчүн Азаттыкка келгеним чоң сыймак. Узак убакыттан кийин кайра силердин студияңарга келгениме абдан кубанычтамын. Силердин радио телеберүүлөр мурдагы президенттер Акаев, Бакиевтин тушунда кандай кысымга туш болгону азырда эсимде. Азыр эми кайтып келип, силер алдыңкы күчтүү маалымат каражатына айланып, коом үчүн мурдагыдан да маанилүү кызматыңарды улантып жатканыңарды көргөнүмө абдан куштармын. Сиз АКШнын Кыргызстандагы элчилигинде 2000-жылдардын башында 3 жылдай иштеп, 2005-жылкы жоогазынын кылавына күбө болгонсуз. Азыр кайтып келгенде Кыргызстанда кандай өзгөрүүлөрдү көрө алдыңыз? Абдан чоң өзгөрүүлөрдү көрүп турам. Аларды мен эле эмес, көп жылдан кийин кайтып келген ар бир адам байкаса керек. Кооз, жаңы имараттарды, оңдолуп түздөлгөн парктарды, көз жоосун алган жаңы дүкөндөрдү, жолго батпай кеткен машинелердин тыгынын көрүп турам. Аялым менен балдарыма биз сентябрь айында Бишкекке кайтып келгенде аэропортко түшөөр замат, үйүбүзгө кайтып келгендей сезип турам дедим. Анткени Кыргызстандын эли эч убакта өзгөрбөйт. Дүйнөдөгү эң мээримдүү, жылуу адамдар. Бул сөздөр 12 жыл мурда кандай чындык болсо, азыр деле ошондой. Кыргызстан көп жылдар Кошмо Штаттар менен кандайдыр атайын алака катыш күтүп, бир топ колдоо, жардам ала алган конструктивдүү кызматташтык мамиледе болуп келди. Кийинчерээк кырдаал өзгөрдү. 3 жыл мурдараак Кыргызстан АКШ менен 93-жылы кол коюлган кызматташтык келишимин бир тараптуу токтотту. Мурдагы президент Атамбаев эки өлкө ортосунда жаңы документ даярдалып жатат деп айткан эле.
Бул жаатта жылыш барбы? Биз сөзсүз бул багытта күн сайын иштеп жатабыз. Жылыш буюрса жакында болот деп ишенем. Белгилеп кетким келет. Биздин Кыргызстан менен атайын мамилебиз токтоп калган жок. Азыр да бар. Анткени Кыргызстанда күчтүү демократия бар. Кыргыз эли сөз эркиндигин терең урматтайт. Абдан активдүү жарандык коом иштеп жатат. Ушунун баарын эске алып, АКШ Кыргызстанга акыркы 27 жыл ичинде олуттуу каражат салды. Ар кандай долбоорлорго Вашингтон 2 миллиард доллардан ашуун акча жумшады. Алар грант түрүндө жана кызматташтык алкагындагы өнүгүү долбоорлоруна сарпталды. Айрым өлкөлөрдөй бул каражат карызга насыя түрүндө берилген жок. Биз акчаны Бишкектеги Борбор Азиялык Америка университетине, айыл чарба тармагын модернизациялоого, билим берүү программалары менен полициянын реформасына жумшадык. Мындай иштерди биз келечекте да кыргыз өнөктөштөр менен бирге уланта беребиз. Ошентсе да азыркы дүйнөдө эки өлкө ортосундагы мамилелер ошол өлкөлөрдүн кызыкчылыктарына жараша аныкталаары айкын эмеспи? Кошмо Штаттардын кандай кызыкчылыктары Кыргызстан менен мамилелерди аныктоодо башкы ролду ойнойт? Элчи катары мен үч багыттагы иштерди колго алгым келет. Биринчиден, эки өлкө ортосунда терроризмге каршы күрөштөгү кызматташтыкты жакшыртуу. Кыргызстан жана АКШ экөө бирдей чет элдик террорчулук уюмдардын жана өз өлкөбүздүн ичиндеги радикалдашуу коркунучуна кабылып отурат. Экинчиден, кыргыз өкмөтү менен өлкөдөгү бизнеске шарттарды жакшыртуу багытында иштешким келет. Бул иште чет элдик, алардын ичинде батыштык, америкалык инвестицияны тартуу үчүн сөзсүз колго алуу керек. Үчүнчүдөн, бийликтегилер жана жарандык коом менен демократия, адам укуктары жаатындагы диалогду жакшырткым келет. Бул маселеде бир мамлекет экинчисине акыл үйрөтүп, окуткандай болбой, эки демократиялык өнөктөш ортак баалуулуктарды бекемдеш үчүн ийиндеше иштешип кетишибиз керек. Кыргызстандыктар, биз азыр 5-ci президентти шайладык, 30-ci премьер-министрибиз бар. Коңшулаш өлкөлөрдө бир гана табигый себеп президенттердин бийлик мөөнөтүнүн аякташына себеп боло алат деп сыймыктанып айтып жүрүшөт. Скептиктер да жок эмес. Сиздин көз карашыңызда Кыргызстанда азыр реалдуу демократия, парламенттик демократия доор сүрүп жатабы? Менимче, Кыргызстан акыркы 27 жыл ичинде жасаган жылыштары менен чындап сыймыктанса болот. Азыр мен абдан көп жаш журналисттер жаңылыктарды жазып, окуяларды чагылдырып жүргөнүн көрүп турам. Парламенттин мүчөлөрү аларды шайлаган эл менен жолугуп, ишинин жыйынтыктарын айтып берип жатышат. Кыргызстандын калкы азыр ич ара байланышуу, доошун бийликтегилерге жеткирүү жагынан болуп көрбөгөндөй жаңылганууга кириптер болуп жатат. Ушунун баары демократиянын белгиси. Биз бул өлкөдөгү ушундай өсүш, өнүгүүлөрдүн баарын колдоону уланта беребизди. Сыймыктануу менен айталабыз. Сиздин ордуңузда мурда иштеген айрым кесиптештериңиз, мурдагы элчилер тилекке каршы Кыргызстан менен АКШ ортосундагы мамилелерде Москва абдан чоң роль ойнойт. Бишкектин тышкы саясатында Москванын таасири күчтүү деп айтканы бар. Азыр эми Кыргызстанда жаңы жетекчилик иштеп жатат. Кырдаал өзгөрдүбү же мурдагыдай эле калыпта уланып жатабы? Мен андан да ары айталам. АКШ'нын Борбор Азия өлкөлөрү менен мамилелери Вашингтон менен Москванын алакасына абдан көз каранды. Белгилеп кетейин. Кошмо Штаттардын президенти Дональд Трамп Америка менен Орусиянын алакаларын жакшыртуу абдан маанилүү маселе деп эсептейт. Орусиянын президенти Владимир Путинди Ак Үйгө чакырып, эки өлкө ортосундагы мамилелерди бекемдөө жолдорун талкуулайлы деп сунуштады. Кыргызстанга келсек, биз күн сайын ортодогу алакаларды күчтөндүрүүгө бардык аракетибизди жумшап жатабыз. Мен жакында Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков менен жолугуу сыймыгына ээ болуп, канткенде эки өлкөнүн мамилесин мурдагыдан жакшырта алабыз деген ойлорубузду ачык айтып маектештик. Президент Жээнбековдун баардык башкы өнөктөштөр, анын ичинде Кошмо Штаттар менен да алакаларды бекемдөө ниети бар экенине чындап ынандым. Сиз буга чейин Африка, Индия, Пакистан, мурдагы советтик өлкөлөрдө дипломатиялык кызмат өтөп турсуз. Деги эле Кыргызстандай мамлекет тышкы саясатын аныктоодо кандай башкы артыкчылыктарга таянышы керек деп ойлойсуз?
Көпчүлүк өлкөлөр биринчи кезекте коңшулаш мамлекеттер менен конструктивдүү, ынтымактуу мамиле түзүүгө умтулат. Экинчиден, дүйнөдөгү бардык эң алдыңкы мамлекеттер менен жакшы мамиледе болгонун. Үчүнчүдөн, өнүгүп келаткан өлкөлөр бардык негизги донор мамлекеттер менен жылуу алака түзүүгө аракеттенет. Кыргызстан азыр ушул үч багытта тең активдүү иштеп жатканы байкалат. Жана жакынкы келечекте биз бул жаатта тийиштүү жемиштерди көрө алабыз деп ишенем. Айрым четелдик, жергиликтүү эксперттер Кыргызстанда саясат баарына үстөмдүк кылып, эл абдан саясатташып, анын айынан экономика аксап атат деп айтып калышат. Айрым кирешелүү объекттер саттыкка коюлган тендерлер ойдогудай жыйынтык бербей, чоң инвесторлор келбей жатышат. Алар эмнеден чоочулап Кыргызстанга келбей жатышат? Сиздин айтканыңызга кошулам. Кыргызстандын калкы саясатка абдан кызыгат. Америкалыктар да саясатты талдаганды жакшы көрүшөт. Бул демократиянын бир бөлүгү болсо керек. Саясат бизге спорттой эле болуп калган. Айрым эксперттер Кытай Кыргызстанга ири инвестицияларды салып, бирок ошонун көбү карыз түрүндө берилип жатканына көңүл бурушат. Ал маселени жогорку кеңеш да көтөрүп, кайсы бир мамлекетке тышкы карыздардын жарымынан ашыгы туура келбеши керек деген чектөө киргизди. Кытай ошол чекке чукулдап калды чынында. Жакынкы бир нече жыл ичинде жагдай балансташтырылып, кайсы тарап карызды олчойту берип атат. Кайсы өлкө Кыргызстандын өнүгүүсүнө салым кошуп жатат деген маселе талданып, жыйынтыктар жасалат го. АКШ, Европа, Жапония, Корея баары Кыргызстан менен соода алакаларын кеңейтип, инвестиция салууга абдан кызыктар экенин ишеничтүү айта алам. Бул үчүн аларга эмне керек? Кыргызстанда иштөө, бизнес жүргүзүү, соода кылуу үчүн кандай шарттар түзүлгөнү тууралуу ар тараптуу маалымат жана бул жакка келгенде коррупцияга туш болбойсуңар деген кепилдик керек. Биз азыр америкалык бизнес өкүлдөрү Кыргызстанда активдүү иштеш үчүн керектүү маалыматтарды топтоп, жол ачууга аракет жасап жатабыз. Often some former Kyrgyz leaders expressed their disappointment with the US and UK and some other Western countries. Мурдагы кыргыз жетекчилери, АКШ, Британия, башка батыш өлкөлөрү Кыргызстандагы демократиялык аракеттерди, элдик толкундуу аркылуу келген бийликтерди, мисалы Украина, Грузиядагыдай колдогон жок. Качып кеткен президенттер Акаев, Бакиев жана алардын кланына кирген кишилердин уурдап кеткен акча, башка байлыгын кайтарууга жардамдашкан жок деген нааразылыгын айтып калышчу. Бул маселеде келечекте кызматташтык болушу мүмкүнбү? Мен 2 ай мурун Бишкекке келгенден бери дал ушул маселе боюнча абдан жемиштүү жолугушууларды өткөрдүм. Кыргыз өкмөтү, парламент ушул маселеге абдан чоң маани берерин билем. Кыргызстан негизги өнөктөш өлкөлөр менен уурдалып чыгарылып кеткен каражат, байлыктарды кайтаруу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келатат. АКШ ушул тапта да Кыргызстандын ички иштер министрлиги башкы прокурордун кеңсеси менен активдүү иштешип жатат. Биз үчүн да Кыргызстандан убагында мыйзамсыз жолдор аркылуу уурдалып чыгарылып кеткен каражатты кайтаруу абдан маанилүү маселе. АКШ тарыхый салт катары башка өлкөлөр менен мамиле курууда ал жердеги адам укуктарынын абалына, сөз эркиндиги, маалымат каражаттарына түзүлгөн шарттарга башкы басым жасап келчү. Азыр деле ошондойбу? Андай болсо, Кыргызстандагы абалга кандай баа берет элеңиз? Сөзсүз, бул маселелер бир гана АКШ эмес, Кыргызстандын бир далай башкы өнөктөштөрү үчүн дагы абдан маанилүү маселелер бойдон кала берет. Акыркы бир нече ай ичинде болуп жаткан диний экстремисттик адабият тууралуу талкууларды карасаңыз, талкууга жакында жогорку кеңеш да катышты. Бир нерсени айта кетейин. Дүйнөдө бардык диний экстремисттик адабиятты колго түшүрүп, аларды тараткандарды камакка алуу азыр мүмкүн болбой калды. Интернет, социалдык тармактар өнүккөн заманда жашап атпайбызбы? Экстремисттик уюмдар өз идеялары менен урандарын дүйнөнүн булуңгурчуна, анын ичинде Кыргызстанда да таратып жатышат. Биз жашап жаткан коомдор үчүн бул чоң көйгөйгө айланды. Ирак, Сирия, Ооганстан жана башка жактардагы уруштарга катышкан кыргызстандыктар бар. Экстремисттик радикал уюмдарга алданып, жалданып кеткендерди токтотуш үчүн кандайдыр аракет көрүлүшү керек. Башка өлкөлөрдү карап көрсөк, экстремисттик уюмдардын идеяларын, адамдарды азгырган жаман ойлорун жеңиш үчүн аларга таандашып жеңе турган позитивдүү, элди ынандыра алчу ойлор, идеялар айтылышы керек, таратылышы керек.
Кыргызстанда, мисалы, диний маселелерде сабырдуулук, толеранттуулук салты калыптанып калды. Аны жайылтууда диний уюмдардын да ролу зор. Бул көпчүлүк сыймыктана турган жакшы салт. Жаштарды өсүп келаткан муунду ошол нукта тарбиялап, сабырдуулукту андан ары жайылтып, күчтөндүрсө болот деп ишенем. Сөз эркиндиги жаатындагы абалды кандай баалайсыз? Know that press freedom in this country is greater than anywhere else in Central Asia. I also know that маалымат каражаттарынын абалы башка Борбор Азия мамлекеттерине караганда мыкты деп айтылам. Бул жаатта айрым маселелер бар экенин да билем. Курманбек Бакиевдин тушунда азаттыктын берүүлөрүн радио, ТВ-дан чыгарып салганда коомчулук нааразылык билдирип көчөгө чыкпады беле. Демократия ушундай болот. Маалымат каражатына бийликтегилер басым жасагысы келсе, эл аны өзү эле коргоп алат. Чыныгы демократия деп ушуну айтабыз. Sign that this is a real democracy that really functions. So we are coming to the end of our interview and I wanted to ask you. Аягында бир суроо бере кетейин. Азыр айрым кыргыз жаштары, көп эле кыргыз жаштары ичиндеги аруу кыялдарын турмушка ашырып, бактылуу, байгер жашоого жетиш үчүн Америкага барышым керек деп ойлошот. Сиз Кыргызстанда төрөлүп өскөн жаш жигит болсоңуз, ошентип ойлойт белеңиз? Биздин жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? What would you say to them? So, we welcome Биз Америкадагы жогорку окуу жайларында билим алгысы келген кыргызстандык жаштардын баарына кош келиңиздер деп кайрылгыбыз келет. Окуп билим алып, АКШ-дагы университеттер менен таанышкысы келген студенттер канчалык көп болсо, Кыргызстан менен Америка үчүн бул эң пайдалуу маселе. Бирок ошол жаштар билим алгандан кийин алар туулуп өскөн Кыргызстанга кайтып келишин каалайбыз. Мен шаарда, региондордо жолуккан кыргыз жаштары ушул жерде жашагысы келгенин, башка жакта окуса да кайра кайтып келүүгө умтуларын байкайм. Деги эле кыргызстандыктардын көбү ушул жер алар үчүн ыйык экенин, мекен экенин баса белгилегенин көп учуратам. Чет жактарга барып окуп иштегиси келгенин түшүнөм. Бирок эң акылдуу, жөндөмдүү катмарды түзгөн адамдар сөзсүз мекенине кайтып келип, жергиликтүү коомдун мекенинин өнүгүшүнө салым кошсо мыкты болмок. Азыркы кыргыз жаштарына айтар элем. Америкага барып окугула, билим алгыла, жаңы тажрыйба үйрөнгүлө, бирок кайра кайтып келип, ошол билимиңерди, тажрыйбаңарды Кыргызстандын өнүгүшүнө иштеткиле дегим келет. Күчтүү, өнүккөн Кыргызстанды силер курушуңар керек. Азаттык социалдык тармактарда. Фейсбукта Кыргыз Азаттык үналгысы, Твиттерде Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Инстаграмда Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, YouTube каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алакаңызда. Эфирде Азаттык радиосунун Каректе Евразия телепрограммасы азыр эми көрсөтүүбүздүн экинчи бөлүгүнүн учкай мазмуну менен тааныштырып өтөлү. Түркияда мигрант келин белгилүү эстрада жылдызын тоноду деп шектелип жатат. Түркмөнстандык келин айыпталып жаткан окуя Стамбул шаарында болгон. Бангладеш менен Мьянма рохинжаларды кайра кайтара баштоону макулдашты, бирок укук коргоочулар буга каршы чыгууда. Бирмада кандай мыйзам бузуу жана акыйкатсыздык болуп жатканын билесиздер. Аскерлер жасаган кылмыш үчүн жазаланган жок. Мен жашоону жакшы көрөм. Орусиялык жаш мугалим Владимир Васкевич эч нерсе көрбөйт, бирок өзү иштеп тапкан акчасына саякаттап ондогон өлкөлөрдү кыдырды. Итин курортто эс алдырган индиялык элита. Ансыз да булганган аба жакында өткөн улуттук майрамда огу бетер түтүнгө толгон ири шаарларда дем алуу кыйындап калды дешет алар. Мына ушул темалар тууралуу эми кененирээк. Түркияда мигрант келин белгилүү эстрада жылдызын тоноду деп шектелүүдө. Түркмөнстандык келин айыпталып жаткан окуя Стамбул шаарында болгон. Полиция аны кармап кетип жаткан видео интернетте тарады. Жергиликтүү маалымат каражаттары кабарлагандай, Бешикташ районунда ырчы Максун Кырмызгүлдүн үйүнө уура кирди деген кабар коомчулукта кызуу талкууга түшүп жатат. Жалпысынан 275 000 долларлык баалуу буюмдар жана акча каражаты тууралуу сөз болууда. НТВ телеканалы полицияга ырчынын апасы кайрылганын билдирди. Ал Түркмөнстандан барган Мессер аттуу 41 жаштагы мигрант келинден шектенип жатканын айтып берген. Полиция ал келиндин үйүн тинтигенде 50 000 доллар акча жана 12 алтын билерик
чыккан. Шектүүнү күйөөсү менен кошо кармап кетишти. Ошондой эле мигрант келин жашап жаткан Батирден дагы 4 түркмөн жараны кармалды. Алардын баары Түркияда мыйзамсыз жүргөн деп айыпталууда. Хурриет басылмасынын маалыматына караганда, сурак учурунда келин айыбын мойнуна алды, бирок өзү менен кошо кармалган жердештеринин окуяга эч тиешеси жок экендигин билдирди. Ырчы Максун Кырмызгүл бир кездери Кыргызстанда дагы популярдуу болгон, Түркмөнстанда аны азыр дагы жакшы көрүшөт. Мурдагы өлкө башчысы Сапар Мурат Ниязов 2006 жылы Түркмөнстандын эгемендигинин 15 жылдыгына карата ага белеке 500 000 долларлык алтын саат тартуулаган. Ырчы аны ата деп рахматын айткан болчу. Ушу тапта Түркияда иштеп жүргөн түркмөн жарандарынын саны белгисиз, алар дагы биздин мекендештер сыяктуу эле түрдүү үй жумуштарында, негизинен тейлөө тармагында иштешет. Кыргызстандан баргандардын саны расмий статистика боюнча Түркияда 20 миңден ашты. Алардын басымдуу бөлүгү кыз келиндер жана алар негизинен Стамбул, Анкара, Анталия сыяктуу ири шаарларда иштеп окушат. Программабызды улантып, эми Бангладештеги лагерлерде баш калкалап жаткан 100 миңдеген рохинжа мусулмаларынын абалына кайрылабыз. Алар Мьянмадан Бангладешке былтыр август айынан тартып качышкан. Чек арасыз дарыгерлер уюму 25 августтан 24 сентябрга чейин Мьянмадагы Ракхайн штатында кеминде 9 миң киши өлгөнүн, алардын 72% зомбулуктун курмандыгы болгонун эсептеген. Мьянманын аскердик жетекчилиги жайкын тургундарды атайлап бутага алды деген дооматтарды четке кагып, Ракхайн штатындагы коопсуздук операциялары рохинжа мусулмаларынан чыккан согушкерлердин чабуулдары себеп болгонун айтып келет. Бангладештеги качкындар лагери. Бул жерде баш калкалап жашап келаткан рохинжа мусулмандары кайрадан Мьянмага көчүрүлүшү мүмкүн деген кабарды укканы корко башташты. Мьянмада бизди кыйнап, канча деген адамдарыбызды өлтүрүп салышты. Бул жака качууга мажбур болгонбуз. Акыйкатты издеп келгенбиз. Биз өз укугубузду коргоп гана жатабыз. Жарандык албасак, кайра эле кандай болуп келсек, ошол бойдон кайтабыз да. 2017 жылдын август айында Мьянманын Ракхайн штатында миңдеген рохинжа мусулмандары коопсуздук күчтөрүнүн операциясы убагында каза таап, 100 миңдегени коңшулаш Бангладешке качууга аргасыз болгон. Өткөн айда Бангладеш менен Мьянма рохинжаларды кайра кайтара баштоону макулдашты, бирок укук коргоочулар буга каршы чыгууда. Аларга кайрак айтканда коопсуздугу камсыз болот деген кепилдик берилиши керек. Азырынча андай кепилдиктердин бири да камсыздала элек. Мажбурлап кайра жөнөтүүдөн корккон айрымдар качкындар лагеринен кетип калып жатышат. Human Rights Watch уюму Бангладештин аскерлери аларга тоскоолдук жаратып жатат дейт. Бангладеш менен Мьянма түзгөн тизмеде качкындар тууралуу маалымат так эмес. Мен Бангладеш тараптын өкүлдөрү менен сүйлөшкөндө алар тизмени болжолдоо эле түзүп коюшкандыгын айтып берди. Демек эч кандай макулдашуу иштөө болгон эмес. Ал арада АКШнын вице-президенти Майк Пенс АСЕАН саммитинин алкагында Мьянманын де-факто лидери Аун Сан Су Джи менен кездешип, анын өкмөтүн сынга алды. Армиянын кыянатчылыгы менен куугунтугу 700 000 рохинжанын Бангладешке жөөсүз жер которушуна себеп болду. Айрым эксперттер АКШдан катаал чараларды күтүп жатышат. Бирмада кандай мыйзам бузуу жана акыйкатсыздык болуп жатканын билесиздер. Аскерлер жасаган кылмыш үчүн жазаланган жок. АКШ жана Батыш мамлекеттери Түштүк Чыгыш Азия өлкөлөрүн катыштырып, ошол адамдардын жоопко тартылышына көзөмөл жүргүзүшү керек. Мьянма жай тургундарды атайлап бутага алды деген дооматтарды четке кагып, окуяга рохинжа согушкерлеринин чабуулдары себеп болгонун айтып келет. Сиздер Азаттык радиосунун Каректе Евразия телепрограммасын көрүп жатасыздар. Кийинки баяныбыз орусиялык жаш мугалим тууралуу болот. Владимир Васкевич дени сак төрөлгөн, бирок 2 жашында азиз болуп, ошондон бери эч нерсе көрбөйт. Бирок ал бош убактысында өзү иштеп тапкан акчага көбүнчө өзү жалгыз эле саякаттап жүргөнүнө көп болду. Негизги жардамчысы колундагы телефон экен. Мне говорит на 12, сначала было на 11, когда я левечек поворал. Сейчас опять на 12 стало. Ты сам попробуй сейчас, вот сейчас сам попробуй вправо чуть-чуть от курса, чуть-чуть только. Владимир Васкевич айлана чөйрөнү таанып билип, саякаттаганды, жаңы нерселерди үйрөнгөндү жакшы көрөт. Дүйнөнүн 20 өлкөсүн, Орусиянын 60 аймагын кыдырып чыкты. Ал таптакыр көрбөйт. 2 жашынан бери азиз. Меня вдохновила
история других людей. Магу ошогон азис, бирок жашоосу эч чектелбеген адамдарды көрүп шыктандым. Жашоом кызыктуу болсо дейм. Мен жашоону жакшы көрөм, саякаттайм, таасирленем, тажрыйба топтойм. Я люблю жизнь, поэтому я путешествую. Ар бир саякаты өзүнчө окуя. Дарыялар, узак жолдор жана тоолор. Едем на очередной фуре. Биз азыр Уралдан Байкалга чейинки экспедициядабыз. Екатеринбургтан бери 700-дөй чакырымды өттүк. Омск шаарына чейин бир аз, 200-300 чакырым калды. Манайым сонун, жолдон кошалы кеткендер көп. Километров 300-200 до Омска. Настроение отлично, очень хорошо подбирают на дальнобойщики. Жакында Владимир өзү жалгыз 1,5 ай аралыгында Калининградтан Владивостокко барып келди. Негизги жардамчысы колундагы телефону. Барган жерлерин добуштар, жыттар жана тамагаштар аркылуу эстеп калат. Шаарларды абасы, атмосферасы боюнча айырмалайт. Бирок эң башкысы адамдар дейт. Я путешествую ради познания. Мен адамдар менен, алардын маданияты, тамагашы менен таанышкым келет. Мага алардын эмоциясы кызыктуу. Жергиликтүү тургундар менен кошо жашап, алар уюштурган экскурсияларга кызыгам. Себеби 100 евро алган экскурсиячыга караганда, ошол жердин тургуну жашаган жерин жакшы билет, сыймыктанат. Ошондуктан кызыктуу кылып айтып бере алат. Эки жерде иштейм. Азиздердин мектебинде математика жана информатиканы окутам. IT тармагында алектенип, компанияларга майып адамдар үчүн сайттарды ачууга жардамдашам. Владимир саякатка акчаны өзү иштеп табат. Екатеринбург шаарында айкидо өнөрүн өнүктүрөт. Ар бир адам өз жашоосун өзгөртө аларына ишенген каарманыбыз саякаттайм дегендер үчүн китеп да жазып чыгарган. Ошентип, быйылкы жылдагы соңуна жакындап, жаңы жыл келерине 1,5 айга жетпеген убакыт калды. Кээ бир соода борборлорунда акырындап жаңы жылдык жасалга пайда боло баштаганын байкап жатабыз. Жаңы жылдын алгачкы түнүндө адаттагыдай эле салют атылып, фейерверк болот. Мурдагы жылдардагыдай фейерверк абдан көп болбосо дагы, майрамдан кийин көчөнүн баарын көк түтүн каптап, каларын экологтор жакшы көрүнүш эмес деп айтып келишет. Аларда Индияда өткөн апталарда Дивали деп аталган улуттук майрамдан кийин абанын булганышы чоң көйгөй болуп жатат. Түндү күн, караны ак жеңишин даңазалаган бул майрамдын башкы символу от. Андыктан көптөгөн фейерверктерден кийин эл жыш жашаган шаарларды түтүн каптайт. Нью-Делиде быйыл абанын булганышы нормадан 10 эселеп жогору болгондуктан айрым бай тургундар үйүндөгү иттерин шаардын четине алып барып, аба тазарганча атайын курортко тапшырып жатышыптыр. Люкс классындагы бул жай тууралуу алдыдан да кененирээк. Индияда быйыл өлкөнүн негизги майрамдарын бири Дивалини белгилөө абанын түтүнгө абдан булганышын алып келди. Ошондуктан сүйүктүү жаныбарларынын ден соолугуна кам көргөн элит өкүлдөрү иттерин Нью-Делинин чет жакасындагы атайын курортко жеткирип жатышты. Жакшылыкты, жарыкты даңазалаган бул майрам абдан көп фейерверк, чырак жагуу менен коштолот. Өпкөсү түтүнгө булганбасын деген иттер үчүн бул жерде абаны тазалоочу жабдыктар орнотулган, атайын музыка ойноп турат. Адистер ар бир итти күнүгө тазалап текшеришет. Жеген тамагын атайын Канададан саттырып алышат. Болгону короодо сейилдеп жүрүү убактысы бир аз чектелген. Иттер короого чыкканда 45 мүнөттөн ашык жүрбөйт. Бирок сейилдөөлөрдүн санын көбөйттүк. Алар короодо жүргөндө имараттын ичин тазалап, абасын атайын фильтрден өткөрөбүз. Алар кайтып келгенде фильтрди өчүрүп коебуз. Мындай телөө жергиликтүүлөрдүн эсеби боюнча арзан эмес. Бир ит үчүн суткасына $28. Бул индиялыктардын орточо айлык маянасынан 5 эсе көп. Бирок бизге итибиздин ден соолугу кымбат дешет ээлери. Бул абдан жакшы жай. Абаны тазалоо системасы мыкты. Адамдар үчүн деле жакшы болмок. Себеби азыр булганча абадан баарыбыз эле жабыркап жатабыз. Чет өлкөгө барып, абасы таза жерде эс алып, жаңы эле кайтканбыз. Аэропортко конор замат түтүндүн илеби келди. Нью-Делини каптаган уу түтүн быйыл айрыкча калың болду. Шаар билгин айтымында уу заттардын деңгээли нормадан 20 эсе ашты.
Тілекі қаршы аланы бұлғанышы Бишкек үчін дағы көйгөйлі мәселеге айланып қалды. Жақында Move Green деп аталған қоғымды қимыл Бишкектегі ауа нормадан 20 есе көп бұлғанғанын айтып шықты. Бірақ айлана чөйрені қорғау жана тоқой чарба мемлекеттік агенттігі мұны негізсіз балу деп атап жатады. Бірақ қандай болған күнде дағы шаарды бос түтін ыш қаптап тұрғанын интернетте тараған сүрет видеодан барыз көрулі жатамыз. Мына ушул видео баян менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайсаңда Азаттык радиосунун интернеттеги расмий сайтына кирип биздин берүүлөрдү көрсөңүздөр болот. Каректе Евразия телепрограммасынын архиви сайтыбызда дагы, YouTube каналыбызда дагы бар. Программабызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Жарым саат бою сиздер менен мен Рахат Кеңешова болдум. Саламатта калыңыздар.